Ишкерчиликтин жолу татаал, ар бир кадам сайын кыйынчылыктар, бирок аны жеңүү менен жаңы горизонттор ачылат. Бизнес бул жөн гана акча табуу процесси эмес. Бул келечекти куруп жаткан жамаат. Жумуш орундарын түзүү, салыктарды төлөө, инфраструктурага инвестиция жасоо жана инновацияларды алып келүү менен. Бизде өнүгүүгө жана жаңы бийиктиктерди багынтууга болгон каалообузду шыктандырган ишкердик дух бар. Эркин коомдо гана адамдар өзүнүн талантын, дареметин ачат. Эркиндик шартында адилеттүү жана тең укуктуу коомдун негизи болгон чакан жана орто бизнес өнүгөт. Экономикалык жана саясий эркиндик бизге жаратуу, куруу, өнүктүрүү мүмкүнчүлүгүн берди. Бул жаратмандык, биригүү жана өнүгүү эркиндиги. Жыя бизнес ассоциациясы Кыргызстандын ишкер коомчулугунун жүзү, эл аралык жумуш берүүчүлөр уюмунун мүчөсү. Жыя өлкөнүн бардык аймактарында жигердүү иш алып барып, өз мүчөлөрүн эл аралык байланыш менен камсыздап, мамлекет менен бизнестин ортосунда социалдык диалогду түзүп келет. Жыя бизнес ассоциациясы өлкөнүн бардык аймактарында, экономиканын ар кандай тармактарында иш алып барган чакан, орто жана ири бизнес өкүлдөрүн, тармактык ассоциацияларды бириктирет. Ийгиликтүү ишкер, өнүккөн өлкө. Жыяга кошул.